Саламатсыңар, урматтуу окуучулар. Бүгүн биз 4 класстарга мекен таануу сабагын өтөбүз. Анда менин сабагыма кош келиңиздер. Сабагыбызды баштаардан мурда алтын эрежени эсибизге түйүп алалы балдар. Сабакты кунт коюп угабыз. Сабак учурунда башка нерсеге алаксыбайбыз. Тапшырмаларды так аткарабыз. Ар нерсени өз убагында жасайбыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы өткөн чактан келечекке карай. Илим жана техниканын өсүүдөгү прогресстик маселелери менен таанышасыңар. Техникалык прогрессти токтотууга болбостугуна ишенесиңер. Жаңы ачылыштарга жана жетишкендиктерге жоопкерчилик менен мамиле жасоо керек экенин билесиңер. Анда балдар өткөн чактан келечекке карай сапар алабыз. Мурда да, азыр дагы көптөгөн изилдөөчүлөр убакыттын мейкиндигине ой жүгүртүп, ар дайым таңданышып жана кубанышкан. Азыркы несилдин ары жагында эмне бар экенин ким билет? Келечекте эмне болорун эч ким айта албайт. Күн сайын жаңы ачылыштар болуп турат. Ошол ачылыштардын пайдаланууда убагында биздин ата-бабаларыбыз тырмактайдан чогулткан маалыматтар турат. Адамдардын ой-кыялдары, билимдин түрүндөгү илимий ачылыштар жана ойлоп табуучулуктун бардыгы келип, азыркы заманбап техникалардын үлгүлөрүнөн көрүнөт. Мурда адамдардын оюна келбеген компьютерлер, дегеле бардык тиричилик техникалары, автомобилдер азыркы адамдардын түйшүктөрүн кыйла жеңилдетти. Туурабы балдар? Адамзаттын эң маанилүү ачылыштарынын бири дөңгөлөктү ойлоп табуу болгон. Эң алгач дөңгөлөктү ойлоп табышып, анан мындай адамдарды ташуучу арабаларды ойлоп табышкан. Өзү жүрүүчү автомобилди 1885-жылы немис ойчулу Карл Бенц ойлоп тапкан. Жана дагы бир немис ойлоп табуучусу Готлиб Даймлер мындай эң биринчи автомобилди ойлоп тапкан. Мына өткөн чактын автомобилдери. Азыркы автомобилдерди өзүңөр билесиңер балдар. Автомобилдердин конструкциялары жыл сайын жакшырып, ылдамдыгы, кыймылдаткычтын кубаты, сырткы көрүнүшү өзгөрүлүп бара жатат. 100 жылдын аралыгында автомобиль дүйнөнү өзгөрттү. Машина өзү да өзгөрдү. Көрүнүшү өтө жупуну атсыз экипаж азыр ылдам, жайлуу жана ишенимдүү транспортко айланды. Мынакей балдар, өткөн чактын автомобилдери жана азыркы өнүккөн техникалык замандын автомобилдерин билип алдыңар. Бул болсо немис ойлоп табуучусу Готлиб Даймлер. Бул эң алгач автомобилди ойлоп тапкан адам. Кемелер менен кайыктарды илгери эле ойлоп табышкан. Азыр заманбап судналар өтө көп аралыкты өтүүгө жарактуу. Алар жүргүнчүлөр менен ар түрдүү жүктөрдү ылдам эле өз ордуна жеткиришет. Өткөн чактын кемелери жана азыркы судналарды көрүп турасыңар балдар. Адам баласы миңдеген жылдар бою канаттуу сыяктуу учкулары келишкен. Бул кыялды биринчи жолу француз ойлоочулар ишке ашырышкан. 1783-жылы эң биринчи аба шарын жасашып, 8 километр аралыкта учуп өтүшкөн. Мына бул эң алгачкы абага учуучу
Дирижабль. Эң алгачкы самолеттор. Ал эми азыркы заманбап авиалайнерлери. Булар менен адамдар дүйнөнү кыдырып саякатташат. Илгери маанилүү маалыматты билдирүү үчүн бийик жерлерге от жагышкан. 200-250 жыл мурда бир жака кабар берүүгө почтаны же атайын чабармандарды пайдаланышкан. 1804 жылы эң жөнөкөй электрдик телеграфты ойлоп табышкан. Анда чекит жана сызыкча белгилерин атайын ачкыч менен басып билдиришкен. Аны Сэмюэл Морзе ойлоп таап, телеграф менен кабарларды билдирип, Морзенин азбукасы деп аташкан. Сэмюэл Морзе эң биринчи телеграфты ойлоп тааптыр балдар. 1876 жылы мындай алгачкы телефондор пайда боло баштаган. Бул аппарат үндү анча күчтүү эмес, электрдик сигналга айландырып, анан зым аркылуу берип турган. Биз бүгүн мобилдик телефонубузга жер орбитасындагы байланыш спутниктери аркылуу сигналдарды алып турабыз. Мынакей балдар, азыркы биз көтөрүп жүргөн телефондор менен алгачкы телефондорду салыштырып көргүлө. Маалыматтар бардыгына керек. Радио жана телевидениенин өсүшүнө байланыштуу адамдар жердин туш тарабындагы жаңылыктар менен камсыз болуп турушат. Ал эми интернет ар кандай маалыматтарды тез алуу гана эмес, кайсы убакта болбосун дүйнөнүн ар тарабындагы достор менен кабарлашып турууга шарт түзөт. Бөлөк мамлекетке кеткен достор электрондук почта менен байланышып турат. Дүйнө маалыматтын бирдиктүү мейкинине айланды. Мына балдар, өткөн чактан келечекке карай сапарыбызды аяктадык. Келгиле анда эс алып алалы. Баарыбыз чогуу азыр бул көнүгүүлөрдү жасайбыз. Өйдө карап бой кергиле, көздү тез-тез ирмегиле. Көздү жумуп, тынча туруп, 10го чейин саноо эле. Орто ылдамдыкта көздү оң тарапка 3-4 жолу, кайра ошончо эле сол тарапка тегерет. 1-2 ирет кайталагыла. Кана балдар, анда көнүгүүлөрдү дагы бир сыйра аткарабыз. Өйдө карап бой керебиз. Көздү тез-тез ирмейбиз. Андан кийин көздү жумуп, тынча туруп, 10го чейин санайбыз. Орто ылдамдыкта көздү оң тарапка 3-4 жолу, кайра ошончо эле сол тарапка тегеретебиз. Бул көнүгүүнү дагы бир ирет кайталайбыз балдар. Андан ары сабагыбызды улантабыз. Балдар, ой жүгүртүп көрөлүкчү. Техникалык өнүгүүнү токтотууга болобу? Техникалык өнүгүүнү токтотууга эч болбойт экен балдар. Күн сайын жаңы ачылыштар болуп турат экен. Мына ошол жаңы ачылыштарды биз жоопкерчилик менен кароого үйрөнүшүбүз керек экен.
Адамзаттын жетишкендиги жакшыбы же жаманбы? Силер кандай ойлойсуңар? Ушул техниканын өнүгүү заманы адамдарга кандай таасирин тийгизип жатат? Мунун оң жана терс сапаттары барбы? Оң жана терс сапаттары болсо, биз Т схемасын түзүп деттерибизге оң жана терс сапаттарын жазабыз балдар. Анда сабагыбызды бышыктоо үчүн ооба же жок тапшырмасын аткарабыз. Мен азыр тапшырмаларды окуйм. Силер туура болсо ооба, туура эмес болсо жок деп жооп берип турасыңар. Күн сайын жаңы ачылыштар болуп турат. Карл Бенц менен Готлиб Даймлер 1885-жылы өзү жүрүүчү автомобилди ойлоп тапкан. Илгери маанилүү маалыматтарды алуу үчүн интернетти колдонушкан. 1876-жылы телефон пайда болгон. Самуэл Морзе кемени ойлоп тапкан. Азаматсыңар балдар. Келгиле анда, бүгүнкү сабакта биз эмнени билгенибизди санап беребиз. Biz бүгүнкү сабакта эмнени билдик балдар? Өткөн чактагы автомобилдер менен азыркы учурдун автомобилдердин айырмачылыгын билдик. Эң алгачкы автомобилди Карл Бенц менен Готлиб Даймлер тарабынан 1885-жылы ойлоп тапканын билдик. Дагы андан ары өзүбүз улантабыз. Дагы эмнени билдик? Дептерлерибизге тизмелеп жазабыз. Балдар, кийинки видео сабакка чейин силер төмөндөгү тапшырманы аткарууңарды суранамын. Жаңы ачылыштар жана ойлоп чыгаруулар жөнүндө кошумча материалдарды табасыңар. Анда сабагыбызды жыйынтыктап, саламатта калгыла деп коштошомун. Көрүшкөнчө балдар.